Tura beребиз, видео жазып алалы балдар. Нарындын алыскы Аккудук айылында интернет жакшы тартпайт. Ошол себептен мугалимдер мына минтип ар кайсыл дарактын түбүнө туруп алып, окуучуларга даярдаган видео сабактарын жөнөтүшөт. Мен сабакты ушундай кылып онлайн түрүндө сабагыбызды өтүп атабыз. Анан бул жерде 4G тартканы менен бизде интернет жай. Ошондуктан видео сабак жазып алып, ушундай интернет тарткан жерге барып алып, соткабыз менен окуучуларга сабак кетиребиз. Интернеттин начардыгы аз келгенсип, 9-чу жана 11-чи класстын окуучулары мектеп директору ижарага алып жашап жаткан үйдүн 2 бөлмөсүндө окуп жатышат. Айылдагы орто мектеп болсо эскилиги жетип, дубалы урай баштаган. Мен азыркы учурда ушул үйдө ижарага алып өзүм үй бүлөм менен жашап келгем. Анан ушундай кырдаал болуп калгандыгына байланыштуу өзүмдүн үйүмдү бошотконго туура келди. 2 комнатасын ушул экинчи смена менен 9-чу класс менен 11-чи класстарда окутуп жатабыз. Бул бөлмө болсо бизден усулканабыз, мугалимдер бул жерден ушу сабакка даярданып, сабак өтүшөт. Бул бөлмө болсо мына 9-чу класс менен 11-чи класстын балдары окушат. 11-чи класстар жалпы 9 окуучу. Биринчи сменде окушат. Сабак саат 8:00 башталат. Экинчи сменибиз 1:15 9-чу класс окушат, билим алышат. Алдыдагы жогорку жана ортого даярдоо жатат биздин бирден бир чоң максатыбыз. Кайрылы экзамен, КОС экзаменибиз турат, ушуга даярданалы деген максатта. Билимибизди класс окуп атабыз, билим алып атабыз. Ушу күндүн суук болгонуна байланыштуу биз от жагып атканга туура келип атат. Вот 15'ine чейин от жагабыз. Бул эми кадимки үй да эми. Эми үйдө кадимкидей эле. Өзүңүз кайда жашайсыз? Өзүм болсо эми бияк бөлмөдө жашайм. Бияк бөлмөсүндө сиз жашайсыз. Мен жашайм. Биякта балдар. Биякта балдар сабак өтүп атат. Биякта мугалимдер усулкана кылып окуп атабыз. Мен суу ичпейм, таңдай катып турганда, мен нан жебейм, алданып турганда. Келечекте юрист болууну кыялданган Байыш уулу Арген айылына жаңы заманбап, бардык шарты бар мектеп курулса деп кыялданат. Ал быйыл окууну аяктоо алдында турса да, ушул убакка чейин бир да жолу спорт залда дене тарбия сабагын өтүп көргөн эмес. Биз эми бүтүрүчүбүз, бүтүп кетебиз. Бизден кийинкилер жок дегенде окуса, ошо жаңы мектепте жаңы мектеп курулуп, бүтүп калып, ошо бизден кийинкилер жаңы мектепте окуса деген тилек. Бирок ошентсе дагы биз үчүн ушинтип мектепти өтпөй калган аябай өкүнүчтүү болот. Мектепти окубай калганыбызга. 11'de кадимки окуучулардай болуп мектепте окубай калганыбызга аябай өкүнөм. Айылдагы эски мектеп 1971 жылы 100 балага ылайыкталып курулган. Кийин айыл кеңейип 200'ге жакын окуучу окуп келген. 2014 жылы болсо мектеп өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан авариялык абалда деп табылган. Ошондон бери мына азыркы учурга чейин быйылкы жыл 21 жылга чейин 7 жыл өтүп атпайбы. 7 жылдан бери биз окуп келгенбиз. Анан ушу март айына чейин ушундай кооптуу мектепке окуучу мындай тирелип былтыр тиреткенбиз. Буга чейин тиретүү жок болчу. Былтыр уже кирпичтер түшө баштаганда анан биз ушуну тиретип койгонбуз. Анан ата энелер мондай тиреч турган мектепке чыныгы эле өздөрүнүн балдарын коркуп өмүрүнө коркуп анан жибербегенге тыянак чыгарышты. Жаз келип кар эриген учурда эскилиги жетип араң турган билим ордосу кулап калышынан кабатыр болгон ата энелер балдарын окууга жөнөтүүдөн баш тартышкан. Ошол себептен бүтүрүүчү класстардан башка окуучулар онлайн окууга түшкөн. Ошо онлайн учурунда баарыбыз эле ошо бир жыл бою пандемия учурунда онлайн түрүндө билим алып атпадыкпы? Ошондо балдарга аябай эле кыйынчылык туудурат экен. Анын үстүнө биздин айыл ушу райондон аябай алыс турабыз, 80 км, интернетибиз тартпайт. Ошол себептүү балдарга да ошо интернет да бир жагынан тоскоолдук жаратат экен. Анан үйдө отурган бала менен мектепке окуган баланын айырмасы асман менен жердей айырмасы болуп калат экен. Аккудук айылына союз тараганы бир да жаңы имарат курулган эмес. 2018 жылы мамлекет тарабынан жаңы мектеп куруу үчүн 65 миллион сом каралып, тендерден 59 миллион сомго Тунук Курулуш деп аталган компания утуп алган. Ошол жылы 3 миллион сом которулуп, мектептин пайдубалы куюлуп, айыл эли сүйүнүп турганда калган акча каражат бөлүнүп берилбей калып, курулуш азыркы күнгө чейин бүтпөй келет. Аны эми өкмөттө каралып атат. Ошол жактан буюрса киретко деп атабыз. Эми жаз жаңы эле келбедиби?
жакында өкмөттөн дагы бир перечень чыгыш керек. Ошонун ичине кирип калат го деп үмүт кылып атабыз да. Ал ошол жактан чечилет. Эгер кирсе эле тиги тунук курулуш жоопкерчилиги чектелген коомбу даяр эле турат да. Баштап уже куруп баштайт. Нарын облусунда жалпы 142 мектеп бар. Анын ичинен 14 мектеп авариялык абалда. Ал эми облуста курулушу башталып, бирок толук бүтөлүк 14 мектеп бар. Алардын айрымдары 80% бүтүп калса, кээ бири фундаменти куюлган боюнча токтоп турат. Бексултан Мамбетов, Азаттык, Нарын.